BBC дүрбүсүндө подкастын угуп жатасыздар. Сиздер менен кайрадан мен Кубат Чекиров. Аларча жаратылыш коргунда эс алууга барып дайынсыз болуп жаткан адам менен анын 8 жашар кызынын сөөгү сайдагы суунун жээгинен табылды. Кырсыктын себеби тактала элек, бирок көпүрөдөн сууга кулап кеткен болушу мүмкүн деген божомолдор айтылууда. Андан мурда Аламүдүн капчыгайында жаш келин ымыркай баласы менен сууга түшүп кетип каза болгон эле. Бул кырсыктар тоо арасында эс алуунун коопсуздугу жөнүндөгү маселени талкуунун чордонуна чыгарды. Аларча жаратылыш коргуна 3-августта эс алууга барган адам жанына 8 жашар кызын кошо ээрчите кеткен экен. Кийинки күнү байланыш үзүлгөндөн кийин аны издөө башталды. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары жана ыктыярчылар чогулуп издеп жатып дегенде атасынын сөөгүн суу жээгинен табышты. Ошол эле күнү түштөн кийин кыздын сөөгүн сайдагы бактардын арасынан табышты. Кыздыкын айта албайбыз, атасы сууга чөгүп кеткен. Азыр тергөө экспертиза иштеринде так белгилүү болот, деди Аламүдүн райондук куткаруучулар отрядынын командири. Ыктыярчы куткаруучулар болсо атасы менен кызы экөө тең сууга түшүп кеткен деген божомолду айтышууда. Экөө тең чөгүп кетти деп да. Аларчада мосттор барбы, ненадежный мосттор, ошодон кулап кетти деп эле айтып атышат да. Кызы куласа атасы артынан секирди дейт. Ошону айтып атышат балдар. Деди жаштардын ыктыярчылар тобунун мүчөсү Эрмек. Аларча мамлекеттик жаратылыш коргоо президенттин иш башкармалыгына карайт. Ага эс алууга барган туристтер акча төлөп киришет. Социалдык тармакта коруктун ичиндеги солкулдап араң турган темир көпүрөнүн сүрөтүн жарыялап, оңураак көпүрө салып койбогондугу үчүн президенттин иш башкармасын сынга алышууда. Жаратылыш паркы президенттин иш башкармасынын балансында турат. Эмнеге алар оңураак көпүрө куруп кое алышпайт? Ар бир кирип чыккан машина үчүн 700 сом алышат. Кирген машина толтура. Каяка кетип атат бул акчалар? Эгер бул жерде көпүрө нормалдуу болгондо трагедия болмок эмес, деп жазды Фейсбукка Семетей Аманбеков. Бул көпүрө 2018-жылы эле авариялык абалда экени эскертилген, деди Фейсбукта Гүлбара Оморова, суу жана гидроэнергетика проблемалары институтунун илимий кызматкери. Канча жолу көпүрөнү оңдогула же Адыгене капчыгайында жаңы көпүрө куруп бергиле деп сурандык. Биз окумуштуулар Адыгене жана Голубуна мөңгүсүнө ушул көпүрө менен барабыз. Трекинг менен алектенген туристтер да ушул жактан өтөт. Алар кантип өтөт билбейм, бирок бул көпүрө аркылуу аркан байланып араң өтүшөт. Биз суу куюлган бөтөлкөлөрдү, рюкзактарды артынып, башыбызды тоок көлгө салып байлап өтүп жүрөбүз. Ырас атасы менен кызын кырсык чалган окуя дал ушул көпүрөдө болгонунун так далили жок. Көргөн билген киши жок. Бирок чалды бар чыккан бул көпүрө кырсыктын себеби болоруна далилдин да кереги жок. Авариялык абалдагы көпүрөнү адам жолотпой жаап салыш керек же коопсуз кылып бекем оңдоп коюш керек эле. Коруктун жетекчилери муну көрбөй келатабы? Аларча жаратылыш коргоонун жетекчилиги өз кезегинде эс алууга келген адамдарды тоо арасында кырсык ооруп турганын, ошондуктан ар ким өзү сак болушу керектигин айтууда. Негизи тоонун арасы ал бүт эле кооптуу жер алчы. Эми мындай басып баратканда деле таш жанагы суунун жээгинде деле басканда абайлап өзүнүн коопсуздугун ойлонуп баспаса, ал мындай жерлерге өзү даярдыгы бар кишилер жүрүш керек да ал жердечи. Көпүрөдө да ал жерден көргөн киши жок. Ал көпүрөдөнбү же жанагы баратып таштан тайып неме болгонбу, ал ким билет эми, көрбөгөндөн кийин ар кандай эмелер чыга берет да эми. Бер жакта жакшынакай көпүрө бар. Арка өзгө өткөн мындай сары мындай неме жасалган. Булар кичине өтөрүп чыкканбы, кандай болгонун ким билет, эч ким көрбөгөндөн кийин, деди Аларча мамлекеттик жаратылыш коргоонун директорунун орун басары Эркин Тынаев. Бишкектин түштүк тараптагы тушунда эл көп барган Аларча Аламүдүн капчыгайы бар. Андан сырткары Сокулук районунда, Ысык Ата районунда, Токмок шаарынын тушундагы тоо арасындагы капчыгайларга дагы дем алыш күндөрү эл жайнап барат. Капчыгайда өрт коопсуздугун карап турган адамдар бар, бирок тоо арасындагы туристтик маршруттар менен баргандарды караган же коштогон адамдар жок. Ошондуктан эс алуучулар ишене турган эч ким жок. Коопсуздукту камсыз кыла турган шарттар да жок. Өздөрү сак болушу керек. Тоо арасын эс алууга барган адамдарды кырсык чалып жатканда Өзгөчө Кырдаалдар министрлиги быйыл сууга чөгүп өлгөндөр башка жылдарга караганда көп болуп жатканын билдирүүдө. Мисалы, сууга чөгүп өлгөндөр өткөн жылы 40 чамалы адам болсо, быйыл жарым жылдык деле көрсөткүч 50ден ашып кетти. Мунун бир себеби эс алуу жайларында куткаруучулардын дагы жетишпегендиги курч маселе болуп жатканында. Анткени жоопкерчилиги түйшүгү чоң, бирок акчасы аз, ишке баргандар да аз. Бул BBC дүрбүсүндө подкаст уктуруусу болду.